Assalamu alaikum урматтуу социалдык колдонуучулар. Кийинки жылдын болжолу менен октябрь айында парламенттик шайлоо өтө турган болмой болду. Биринчиден, баарыбыз эле тажадык окшойт, эски жүдөп калган мамлекеттик системадан. Баарыбыз тең эски депутаттардан эмес, олигархтардан эсем туура болот, кокого жетер чачадык. Анда эмесе, көп эми биздин жарандык аянтта. Кандай комбинация менен ойнорун ар ким өзү билет. Ушул убакытка чейин көбүбүз Facebook жана Instagram мейкиндегенде добушуңарды акча үчүн сатпагыла деп үгүтөп келатабыз. Бирок шайлоо жакындап калган сайын бул багыт объективдүү карасак ишке ашпай тургандай. Анткени келе жаткан парламенттик шайлоонун босогосу 9%, ал эми азыркы партиялардын колдоосу керек болсо 5%дан ашпайт. Шайлоо бүгүн түштө өтсө мисалы. Элдин каржы акыбалын айтпай эле коёюн. Бирок ошондой болсо дагы добушуңузду берерде сиздин үй бүлөңүздүн, бала чакыңыздын, тууган тушканыңыздын, жоро жолдоштун, жада калса кошуна колоондун келечеги сиздин калемиңиздин учунда экенин эсиңизге алыңыздар. Ал эми тыйынды болсо акырын калтаңызга салып коюп баш шилтеп, анан участкага келип чын жүрөгүңүз менен жаш жана чыгаан муундарга добушуңузду берип койсоңуз боло берет. Сиз бюллетень менен жалгыз калганда ким бирөөгө милдеттүү эмессиз. Ассалому алейкум, Жалал шаарынын тургундары, Жалал кентинде жол эрежеси тармагы өзгөрүлдү. Бүгүн планы эмес эле, азыр планы болду. Ошон үчүн жалпы айтуучуларга айтып кетеримин, жол эрежесин жалпыңыздар сактаңыздар. Жалал шаарында планы калды. Саламатсыңарбы, урматтуу туугандар. Мынакей бул байке азыр эле Сбербанкка акча салганы машинасын ушул Рязанский проспектте Академическая Скрябина улицада 4-чү домдун астына машинасын парковкага коюп, өзү эмеге Сбербанкка акча салганы кетиптер картасынан. Анан бул жерге документтерин таштап, телефонун держателге коюп эле машинасын бекитип кетип, 10 мүнөт өткөн жок дейт, кайра келсе уже келип отурса эле машинасын минтип, терезесин талкалап, ичинде болгон акчасын, регистрация документтерин көтөрүп кетти. Бирок саламатсыздарбы. Бүгүн Чыңгыз Айтматов атындагы скверде субботникте жүрөбүз. Биздин мекендештер ушинтип баардыгы колго алыш кылып жакшынакай иштеп, тазалап ушул скверди жыл сайын бир жылда эки жолу келип тазалап кетебиз. Салтка дагы айланып калды. Ушундай чоң 1 гектар 670 сотых экен. Ушундай сонун Карпинская менен Руставелин ортосунда. Бүгүн мекендештерибиз дагы көп келди. Кудайга шүгүр, баары жакшынакай иштеп атышат. Ассалому алейкум мекендештер. Мына могу зданиянын үстүндө көк таш деген жазууну окудуңарбы? Бул деген кыргыз тилинин дарты, жарасы деп айтса болот. Бул здание Ашырбай Коюмкова көчө менен Бөкөнбаеванын ушундай жайгашкан. Эми негизги жара эмнеде? Биздин тилибизде К тамгасы бар, анан К тамгасы бар. Илгери араб тилин колдонуп жүргөндө бизде Каф анан Коф деген эки тамга бар болчу. Азыр К тамгасы практикада колдонулат, а ордуна жазылганда К тамгасы жазылып кетет. Ошонун себебинен могу калаада өсүп калган өспүрүмдөр, жаштар кыргызча сүйлөгөндө кыйналып, анан киргиз менен кыргыздын айырмасы ушундан болот деп ойлойм да. Бизде ошо К тамгасынын белгиси жок, К тамга жок. Ассалому алейкум урматтуу Музулманбек туугандар. Могу караңыздар, мага куттап кеткен мына резинка болуп. Бул мына соктун ичинен чыкты да. Соктуятят болуп ичинде жакшы болот эле. Караңыздар, капкара. Кичибаса кичине кичибаса кичинде кичине шылкылдамай болду да. Күбөнөйүн дегендечи. Кичине сок карабыз ичсеңиздер жакшы болмок. Азыр биз Иркутский шаарындабыз, Россиянын Иркутский шаарында. Этият болгонса. Саламатсыз бардыбы, урматтуу кыргыз элим. Мына Жалал Абад облусу таш көмүр шаары. Ушул жерге келсек, мына отделенияга жер алайын десем бербей атат. Бул жактан мен жашаган жерде сарай салып алды, сарай салгандар да бар, коен кепесин да салгандар бар. Ошо коен кепе сарай салгандарга уруксат берди дагы, мен бияктан жашылдандырууга жер алайын десем
ошого бербей жатат. Ошону кандай көрөбүз? Бияка келсем мэрия кор, тие кор. Аны кыл, муну кыл деп жанга тийишти. Негизи ушундайбы, жанга тие турганбы же мындай эле азилене кыла турган жерди бере турганбы? Ассалому алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар. Мына. Бул аква, аква эми көрүч. Пластик эшик. Ичинде эле ондай айнек, эки катар айнек. А мына темир, темир. Бул темир мо? А бул темирдин ичинде мо ондай эме чыгат? Карап. Эмне бул? Абайлагыла, урматтуу мусулман бир туугандар, бул эмне бул? Салам достор. Мына бул Каракылжа советте кышкыга даярдык. Мектептин отоплениясы көмүр жок. Мындай тезектерди даярлап койгонбуз. Кудай кааласа кар жаап суук түшсө отоплениянын ысытабыз тезек менен. Мына ушинтип мечиттин сейфин бузуп акчасын алып, бул биринчи жолу эмес, бул экинчи жолу ушундай болуп атат. Ошону милицияларга тапшырды, эми кайрап атышат. Мындай документтерге тийген эмес, только акчаны эле уурдап кеткен. Мындан 3 ай мурун эле ушундай болгон. Ошо Кокташтын Малисуу шаарынын Кокташ айылында мечитибизде ушундай болду, центральный мечитибизде. Ну, кудай билет, курткам чөнтөгүндө бирдекелер бар болуш керек болчу мунун ичинде. Че, шашып кетти. Мен астынан чыктым бара, че ошондо да чыгып кетип калды. Мынакы Кочкор району Нарын областы. Элдер очит. Ушуну чоңдо чечип бизге жакшы болот эле. Мына сага. Коон сойзо коон ичинде мынтип көктөп кетти. Магазинден кадимкидей эле күрүч алдым. Өзгөн күрүчү деп. Арасында мындай коричневый болгон, кызыл болгон бирдеме таш, таш эмес бул, каланат экен. Боеп коет го. Эмне экенин билбедим го бирок. Ушундай нерсе бар экен арасында. Так что бул өзгөн күрүч эмес экен. Ак күрүч деле ушинтип краска менен боеп алдап сатышат турбайбы деп отурам эми. Эмне кылсам деп. Өзгөн күрүч дегибиз келди эле. Мына ошентип өзгөн күрүчүн жууганда, жууганда деген мындай эле аппак болгон эле күрүч. Өзгөн күрүчү негизи жууганда деле кызыл бойдон калат го. Суусу чыгып кетти, кыпкызылдан кызыл болуп кардогой болду. Бул мына аппак күрүч. Ошондо бул кайсы күрүч болду экен деп ойлонуп атам. Биздин Айдеркен шаарыбызда мына мектеп кароосуз калган уйларга жаңы мэр шайланып, ушундай чара көрүлүп, мынтип камап, ошол уйлардын ээлерине эскертүүлөр жүргүзүлүп жатат. Иншалла
Азеркен шаарыбыз өнүгү жолундабыз. Мына караңыздар. Ата шаарыбызды уйлар басып кеткенин азыр мына камоо иштери жүрүп. Мер тарабынан ушундай жакшы иштер, чаралар көрүлүп атат. Бул убактынча камоо жайы. Кожоюндарга эскертүү берилип, чара көрүлөт. Салам алейкум, урматтуу достор, кыргызстандыктар. Мууга көз салып коюңуздар. Бул деген ветряная электростанция. Шамалдан алынган алынчу электр энергиясы. Караңыздарчы, шамалды кандай туура пайдаланып атышат. Бул деген Калифорния штаты, Америка. Мынакей. Кудайдын берекеси болгон шамал, суу, табият. Көрүңүздөр, табиятты кандай колдонуп, шамал. Ушу шамалдан канча деген пайда алып атат. Канча деген бул экономикага чоң пайдасы тийип атат. Караңыздарчы, тең жака кетет, көз жетпейт. Тоонун ар жагына өтүп, нары кетет. Менимче эки тоонун ортосуна болгондуктан, менимче ушул жерде шамал жакшы өтөт болсо керек. Урматтуу достор, туугандар, бул ушуну карап туруп аябай суктандым. Бир чекеси нааразы болдум. Биздин элге, биздин коомго биз өзүбүзгө өзүбүз душмандык кылып өнүкпөй атабыз. Ошон үчүн баш аягыбызды жыйнап Кыргызстандын өнүгүшүнө салым кошсок. Албетте биз аябай алыска кеттик, Америкада жүрөбүз. Айткан коңгой Кыргызстандын шарттары башка. Бирок ушундай эле бизге окшогон кишилер жасады да. Канча деген мээнет, Американын тарыхында канча деген күрөштөр болду. Бирок ушуга жетишти да булар делечи. Булар асмандан түшкөн жок да. Ушу биздей эле кишилер жашады. Эмне үчүн биз ушулардай жасай албайбыз? Эмне үчүн биздин колубуздан келбейт? Бул деген чоң суроо. Урматтуу туугандар. Мына бул токтогул. Ошол тоонун ар жагында токтогул кеси көлүбүз жатат. Бул жагы Үчтереке караган айыл. Мына жерде да чоң-чоң айылдар бар экен. Бияк Тельман деген айыл. Бияка жакында ушул тоолорубузду жардырып алтыныбызды казышат экен. Мына ушул тоодон баштап тээ-тээ көрүнгөн тоодон биягына чейин ушул тоолорду жардырып алтындай уранды казышат экен. 6000 кытайды жумуш менен камсыз кылып бул айылды көчүрөбүз деп атышыптыр. Ушундай кооз жерлерибизди жардырып сатпай сактап калсак болобу? Эмнеге ата бабабыздын каны төгүлүп ата бабаларыбыз эч кимге бербей келген жерлер, кооз жерлерибиз жарылып сатылып талкаланган бул жакшы көрүнүш эмес. Жакшы эле жаткан элди көчүрүп алдап соолап кар жаап сонун болуп турат. Ошол эле айылдын улансы. Бул коктун ичинде дагы бир чоң айыл жатат. Тельман деген. Ушул айылдарды эми айтса эле эч кимге кетти эми азыр мына ушул тоолордон жардырат экен. Ушул тоолор казылып айтса эле эч кимге кеттим эле. Элди атып, жерди сатып биздин кыргызды, бул кыргыздын жерин ойлогон адам болбой калды окшойт го бизди. Карасаң тим эле көзүм толот суктанасың. Эмне кылаарыңды билбейсиң да тим эле колуңан келсечи ишиң күйгөндөн. Мына көлчөктү карагыла, көңдүктөгү суу. Мына балыктарды карагыла, умар.
Balık деген мен екен. Мына уйыл екен мен. Көрдіңдер ме? Мына балық. Ана балық. Балық деген епті меске. Көрдіңдер ме? Мына балықтарды қарағалы. Ана ана секір ойнап атады. Әрдіңәрі балықтарды көңдіктегі. Мұнай көңдік. Соным жерекене көңдік. Ауасы таза. Мұна қырлар. Ana balıklar. Ben salamaslar. Bugün ben bunday öyle atam da. Ben jakşı tanıgan sanalaş ağam Abdijapar Dosov dep mana өзүнүн сөздөрмөктө өзүнүн ой пикирин аябайында кеп билдирип атат да. Бул киши Баткен областынын Лейлек районунан жаштардын шаары Булакбашы деп көп айтат да бул нерсеничи. Анан тамашалашып көрсөтүп калабыз. Булакбашы деген бул айыл. Анан ушундай дем күч өзгө бул киши мындай жан дүйнөсүнө ошондой дем күч берип жаштардын шаары Булакбашы деп көп айтат. Мен мындай деп айтатлар. Ошол Лейлек району маселе нәрсе 116 миңден ашып кеткен статистика боюнча. А бүгүнкү күнү мен чоң айдан болом статистика боюнча Google да турат 25 миң жетте маселени менен биз бүгүн район статусунда алганбыз. Мен кичи мекеним кичи район чоң ай район. Ошол эле 30 миң район менен актала, ошол эле Талас. Ну бизде мисалы үчүн көп. Эмне үчүн 116 миң населениясы менен турган Лейлек району 2,5 миллиондон ашык населениясы менен турган Сагдинский областыга каршы чыгып атат. Мына Тажикстан мамлекетинин Сагдинский областы бул 2,5 миллиондон ашык калк жашайт экен ошол областта. Ошол областта эл батпаган үчүн 4 сотук жерде 3 семья жашайт экен. Анан бүгүнкү күнү булар Лейлек районуна көз артпаганда ким көз артат? Лейлек районунун жашоочулары, тургундары бүгүнкү күндө каякта чүй Бишкекте, каякта Москвада. Мен ошол жерден айтат элем да, мындай мен өзүмдүн жеке оюм да, ушул маселелерди чечиш үчүн бул жерден сөзсүз барып алар менен атышып, алар менен мушташып маселе чечилбейт. Бул жерден мамлекеттен өтө чоң мындай бир шаг кадамдар керек. Мен өзүм жеке оюм, Лейлек району бүгүнкү күндө 116 миң населениясы бар болгон болсо, бул 2009 жылкы статистика экен. Андан бери дагы канча убакыт өттү? Дагы көбөйдү. Биз кыргыздар баарыбыз билебиз. Мен кыргызмын дегендин баары билет. Сен таза болсоң, мен таза болсом, коом таза болот деген биздин чыгаан инсаныбыз мына ошол Лейлек районунан чыккан Разаков. Значит, мен ойлойм, ушул жерден Лейлек районуга ошол жерди бөлүп туруп Разаков район түзүш керек. Мына мынондай шарт менен бул бүгүнкү күндөгү талаш тартыш маселеге мүмкүн чекит коюлат. Район статусун алгандан кийин ал өзүнүн чегини, өзүнүн элинин кызыкчылыгын ойлоп, бүгүн чындап ошол 116 миң болгон үчүн ушул жердеги аким, ошол жердеги айыл өкмөт, ошол жердеги айылдык депутат, ошол жердеги губернатор, ошол жердеги бүтүндөй жетекчилер бүгүнкү чындап населени көп болгон үчүн алар маселе чече албай атат. Жетишпей атат. Себеби эл көп. Чарчап калып атат аларчы. Жок, алар чечебиз деген болсо, значит анда эмне үчүн чек араны кайтарган? Чек арачыларга ок тиет, таш тиет, ошол жерде жашаган аялдарга таш тиет. Мына бүгүнкү күнү Бишкекте мына ушул жерде азыр жатышат
Бул жерде мына аял кишилер ошол жерде мына таш тийип ошо чегераны кайтарган аялдар. Бул аялдарды керек болсо алтын тамга менен жазсак. Бул аялдарды биз бүгүн биз сыйлабасак, анда биз Кыргызстанда биз эркектер баш көтөрүп жүргөнүбүз бул жакшы нерсе эмес. Мына мамлекеттин бул жерине так мына ошол жерде чек арада кайтарып жаткан жашап аткан аялдар бүгүнкү күнү биздин ооруканага келип жатканы бүгүнкү күндө биздин атка минер эмес жөнөкөй жүргөн карапайым адамдар биз бүгүнкү күнү биз ал адамдарга тизе бүгүп таазим кылсак аздык кылат. Мен ошол аялдарга мен тизе бүгүп таазим кылам.